Мына, урматтуу футбол көрөрмандары, Кыргыз Республикасынын 13 жашка алат жана топту ким биринчи баштайт, ошол нерсени. Ысык Көлдүн 13 жашка чейинки старттык кычкырыкты күтөлү. Мына, старттык кычкырык берилди. Ошентип, Ош жана Ысык Көл, ал 10-унчу катар саны менен. Жана азыр чабуул, гол! Көз ачып жумганча алгачкы минутада Ош чабуулчусу эсеп санын ачты жана бул Абдулазиз Сыдыков. Бул беттешке, бул турнирге катар санында. Азыр жогорку ылдамдык менен бара жатат жана дагы бир голго күбө болобуз. Дал ошондой, бул ирет голду жогорку ылдамдык менен барып Умар. Кайрадан эле мына Умар Миркамилов эки оюнчуну жазгырып туруп, жакынкы бурчка тирөөчкө тийип кайтты топ. Баш менен узатылган сокку ал да ийгиликтүү эмес. Талаасында топ өзү лидерди таап алат. Азыр сонун пас, дагы бир гол! Алихан Субанов, команда капитаны. Тарбиялап чоңойто турган шарттар бар, ошол эле учурда ал жакта мыкты машыктыруучулар бар. Ой, сонун гол! Мынакей, алыскы бурчка жайлатылган тасма сыяктуу ушунчалык жай барып кирди. Ой, азамат! Мынакей, сиздердин назарыңыздарда бул керемет голдун автору. Кезектеги бурчтан чыгаруу, бул иретте алыскы бурчка коргоочу кайтарып кетти. Эгерде ал жок болсо, топ. Бурчтан чыгаруу өтө кооптуу, өтө кооптуу болуп чыкты. Дагы бир кезектеги, мына, жогорку ылдамдык менен чыгып, жекеме жеке бир атаандашты артта калтырды, гол! Ошол эле учурда кезектеги голду мына Абдулазиз Садыков ишке ашырды. Жана мына карасаңыздар, чындыгында керемет ылдамдыктын ээси ошол эле Абдулазиз Садыков алтынчы голду жаратып кетти жана хет-трик жасады. Бул ирет ал, мына карасаңыздар, дарбазачынын бери тур деп аткан экен. Ооба, дал ошондой, мына, жетинчи номердеги. Азыр ошентип кезектеги гол жарып атат жана прессингден бул ирет кантип чыгат болду экен? Чыга албай калды бул жолкусунда. Сокку, гол! Мына ушундай дебасын арттыруу. Азыр оң канаттан сонун кирип барып, алыскы бурчка жана гол! Көрдүңүздөрбү, кандай сонун? Же офсайд болуп калдыбы? Оң канаттан мына Алихан Субанов кирип барып, алыскы бурчка топ, гол! Мына, керемет гол бул жерде жаралды. Эмоционалдык жактан, техникалык чеберчилик, оюн талаасын көрө билүү жана башка. Ой, азыр кандай гол кирди! Бир топ эмес болсоңуздар, катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бул кыргыз футболуна кошкон сиздердин.